Салам, достор, кандайсыздар? Азыр сиздерге жаңы бир сайт жөнүндө көрсөтүп коеюн деп атам. Бул сайтта биз өзүбүз акча чыгардык, 200 долларга жакын. Азыр сиздерге кандай катталууну көрсөтөм. Бул сайтка биринчи ссылка аркылуу кирип, Play Markеттен же App Store'ден көчүрүп аласыздар. Анан киргенде ушинтип уруксат бересиздер. Андан кийин бул жерде IP аркылуу же Facebook, же болбосо телефон номер аркылуу, же email аккаунт аркылуу катталсаңыздар болот. Дальшени басып, азыр бул жерден бир email аккаунтубузду тандайбыз. Азыр бир email аккаунтубузду тандап, ошол аккаунт аркылуу киребиз. Мынакей, бул аккаунт аркылуу кирели. Бул жерден разрешение беребиз. Мынакей, эми бул жерден никнеймди жазабыз. Мисалы үчүн, Дариха болсо, сиздер атыңыздарды жазып коесуздар да. Дариха деп жаздыкпы? Эми бул жерден полду тандайбыз. Эркек болсоңуздар эркек, кыз болсоңуздар женскийди тандап, анан кийин дата рожденияңыздарды сөзсүз жазасыздар. Канчанчы жылкысыздар, ошону да жазасыздар, белгилейсиздер. Андан кийин приглашение код жазасыздар. Анан бул жерге сүрөтүңүздөрдү киргизип койсоңуздар болот. Бияктан сүрөт тандап, бир сүрөтүңүздөрдү киргизип койсоңуздар болот. Мисалы үчүн, ошондой сүрөт киргиздиңиздерби, код приглашенияны жазабыз азыр. Коебуз. Приглашенияны коюп жазсаңыздар, акчаны чыгарууда жардам беребиз. Подтвердить. Жазып алганыбыздан кийин бул жерде уруксат беребиз. Получить деген жерди басабыз. Бул жерде СМС жазышкан үчүн акча төлөп берет экен. Сиздерге СМС жазса, сиздер ал адамга жооп берсеңиздер, ошого да акча төлөп берет экен. Андан тышкары жана кыласыздар. Андан тышкары адам чакырганыңыздарга дагы төлөп берет. Адам чакырганыңыздарга ар бир адамга 2 доллардан төлөйт экен. Ошондуктан адам чакырып дагы иштесеңиздер болот. Анан акча чыгарууда 1 сом акча салбай эле биз 200 доллардан ашык акча иштедик и аны чыгардык. Азыр мен сиздерге чыгарган акчабызды жөнөткөнүн көрсөтүп берейин. Мынакей, акча түшүптүр деп мына жазды. 97 доллар чыгарганбыз. Binanceга чейин чыгып келиши 95 доллар болду. 95 доллар деле бул 8000ге жакын акча. 8000 сомду без вложения тапсак, аябай жакшы. Ошондуктан сиздер дагы иштеп көрүңүздөр. Ушундай эле кылып катталып, СМС жазышып, адам каттап иштесек болот экен ошол. Анан кийин мен ссылкасын таштайм описанияга, анан биздин телеграм каналды таштайм. Биринчилерден болуп сайттар ошол телеграм каналга жүктөлүп турат. Ошондуктан телеграм каналга сөзсүз катталып алыңыздар. Анан, достор, бул жерге киргениңиздерде сөзсүз мына аутентификация деген жерден, аутентификациядан өтүшүңүздөр керек экен. Мен азыр жакшы тартылбай калды, ошондуктан башынан өтөм. Сиздер бул жерди басып эле өтөсүздөр. Анан мен азыр повторный өтөм. Мына, бетиңиздер тунук тартылыш керек. Согласияны басып туруп жөнөтөсүздөр. Өзүңүздөрдүн бетиңиздер тунук тартылыш керек. Жөнөткөндөн кийин анан бул текшерилип, мынакей, текшерүүгө кетти. Анан андан кийин.